Alo. Kulak sizde. Assalamu aleyküm. Ve aleyküm esselam ve rahmetullah berekatu. Orucunuz kabul olsun çoğu hacı. Birgin olsun. Çoğu hacı, benim de bir soru var ile de. Bayağı yaşta azı bizde göp deymeye degen ki, bayağı kız digit bol bir göndörçü. Bu özü günü önerse de bayağı birbirine bayağı nike geçeyin. Ova. Ошол нерсени мындай баягы ошол үйлөнгөнгө чейин бир нике кыйдырып койсо болобу, баягы ошо көрүшүп жүргөнгөчү? Бир жыл, может, бир жылдан кийин үйлөнөбүз деп ниет коюшкан болсо, ошого чейин нике кыйдырып коюп, баягы чогуу жүрүп. Чогуу жүргөндө эмне иш кылышат булар? Эми баягы чогуу кезигип жолугуп тургангачы. Жолугуп турганда эмне кылышат? Эч нерсе эле кылбайт, баягы жолугуп. Анда жолукпай эле койбойбу? Сейилдеп баягы бир жака барып келип деген сыяктуу. Сөзсүз түрдө ошо менен сейилдеш керек болобу тууганым? Жок, эми ооба, албетте, просто баягы нике кыйылбаса баягы экөө бири бирине арам болуп калат деген эле. Анда нике кыйыласын? Болобу негизи ошо? Болбойт. Болбойбу? Болбойт. Туура эмес, туура эмес. Биз үйлөнөбүз бир жылдан кийин деп ага чейин сүйлөшүп анан айтпай нике кыйып алып жүрө беребиз, анан сүйлөшкөн адал болуп калат. Туура эмес бул маселе. Туура эмес бул. Нике кыйгандан багышка туура келет, аны караганга туура келет. Нике кыйып коюп, кыз өзүнүн үйүндө, бала өзүнүн үйүндө, анан көчөгө чыгып жакшында кабыл болуп, жетелешип, өбүшүп, нары басып, бери басып, анан деле таква киши болуп, ушуга келгенде Кудайдын шариятын карап калган. Таптакыр туура эмес. Нике кыйдың, алып кет аялың үйүңө. Ошондой болуш керек. А болбосо болбойт. Таптакыр туура эмес маселе. Ошого айтам, кайсы бир молдо эгерде үй ошого жигит менен кыз жетелешип келсе, кыздын атенеси билбесе, нике кыйбаш керек. Бул болбогон. Ал эмес кыйылган нике күмөндүрөт, нике өтпөйт. Нике өтпөйт да, урматтуу бир тууганым, мына ушундай. Рахмат, Алла разы болсун. Бактылуу болуңуз. Бул акмакчылык, акмакчылык. Бирөөлөр айтат да, мен ошентип сүйлөшүп жүрүп, анан тиги характерибизди билип, бирибизди билип үйлөнөбүз деп. Сага өмүр бою убакыт берилет, үйрөнө бересиң. Өлүп аттагы аялың кандай экенин баары билбей өтүп кете бересиң. Ошон үчүн урматтуу бир тууганым, Кудайга, Кудайга тоокел кыл, согушка кирип аткандай ниет кыл иншаалла, анан Кудайым сага жакшылыгын берсин деп тилек кылабыз. Кыз кезинде баары жакшы, жаман катын кайдан чыгат деген накылды менин чоң атам айткан жок. Бул кыргыз элинин, урматтуу бир тууганым, нарк сөзү. Эч качан билбейсиң аны сүйлөшүп. Бир жылбы, эки жылбы, дайыма кашын боеп чыгат, оозун боеп чыгат, иштерин жууп чыгат, анан кулагынын курт экени, оозун сасык экени кийин билинет. Ошон үчүн урматтуу бир тууганым, антип жүргөн туура эмес сөз. Экинчиден, адамдардын баарында кемчилик бар. Көбүнчө жигиттер кыздардын кемчилигин карап албай коет, анан андай мындай деп чанып кете берет. Эгер үйлөнүп алса, уятынан дагы чыдап барып барып отуруп ошого көнүп дагы калып калат. Ошентип ажырашуу аз болот. Дагы бир угарман бар, угарман, кулак сизде.